Салам, достор! Менин атым Бегали болот. Менин YouTube каналыма кош келиптирсиздер. Бул YouTube каналдын түзүү, негиздөө максаты бул кытай тили боюнча билген бир аз билимдер менен бөлүшүү. Андан сырткары өзүм ушул кытай тилинде үйрөнгөн опыттарым менен кандай каталарды кетиргенмин, ошол эле Кытай менен кандай бизнес жүргүзүп жатканыбызды, кытайлар менен кандай иштерди алып баратканыбыз боюнча бөлүшүү максат болчу. Буюрса, алдында көптөгөн жакшы проекттер бар, алдында бөлүшүп, сиздер менен дагы айтыша кетмекчимин. Биринчиден, көптөрүңүздөр кайрылганы бул курс боюнча. Азыр жаңы курс старт алып жатат онлайн форматында, жумасына үч жолу, баасы болсо 3000 сом. Жаңы группага катталуу үчүн мага WhatsApp номерге жазыңыздар. Бул бир. Экинчиден болсо, алдында Кытайга дагы баруу пландарыбыз бар. Ал жакта көптөгөн контенттер тартмакчыбыз, ошол эле завод, ошол эле выставкаларга барабыз. Анан ошол тармакта кызыксаңыздар деле, катталып, сурооңуздарды, өзүңүздөрдүн багытыңыздарды, тармагыңыздарды жазып кетиңиздер. Балким, может, чогуу бараттырбыз же болбосо сиздерге кызыктырган тармактарды изилдеп, ошолор менен бөлүшкөнгө аракет кылам. Үчүнчүсү болсо, ушул мен өзүм эмнелерди үйрөнүп жатам, ошол эле алган бир аз болсо дагы билимдер болсо, билим, жакшы нерселерди сиздер менен бөлүшмөкчүмүн. Ошол эле опыт ар кимдин, өзүмдүн, мындайча айтканда, алдыдагы максаттарыма кантип жетип жатам, ошол тууралуу ушундай форматта сиздер менен бөлүшүп, ушундай чай үстүндө сүйлөшкөндөй бөлүшкөнгө даярмын. Андан сырткары ушул кытай тилиндеги көбүрөөк материалдарды кыргыз тилинде да жеткиликтүү кылып тартып жүктөгөнгө аракет кылам. Буга чейин өтүлгөн сабактардан кээ бир сабактарды алып, YouTubeка жүктөп койгон болчумун. Аябай көптөр, ал жакта монтаж деле жок, сабактан эле ошо тартылган видеолорду жүктөп койсом, аябай көптөр «Мен дагы катышкым келет, мен дагы үйрөнгүм келет, ошол эле материалдарды алгысы келет» экен. Ошон үчүн ошондой суроолор болсо, комментарийге калтырыңыздар же болбосо курска жазылгыңыздар келсе, ошол төмөндөгү WhatsApp номерге кайрылыңыздар. Алдында дагы толтура пайдалуу деген пайдалуу темалар менен бөлүшкөнгө даярмын. Бул видеону жоготуп албаш үчүн мага катталыңыздар жана досторуңуздар менен бөлүшүңүздөр. Алдында толтура сиздер менен бөлүшүүчү кытай тили жөнүндө, кытай бизнеси жөнүндө жана билим, өз алдынча билим алуу боюнча көптөгөн темалар менен бөлүшкөнгө аракет кылам. Сиздердин колдооңуздар мага аябай керек. Сиздердин колдооңуздар менен гана мен бул проекттерди алдына алып кете алам. Ошон үчүн алар сиздерден ыраазы болсун. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.